Бишкекте болгону чыгыш жана батыш деп аталган эки автобекет бар. Экөө тең шаардын четирек жагына көчүрүлөрү мындан бир нече ай мурун айтылган. Болгондо да президент өзү демилгелеп, барган сайын кеңейип жаткан калада жашоочулар үчүн ыңгайлуу шарт түзбөсө болбой турганын, жол тыгындарын азайтуу максатында ишке ашырылышы керек деген тапшырманы койгон. Техникаларды киргизебиз деп атат. А биз кая кабашыбыз керек? Бирок автобекеттер сырт жака чыгарылат деген жаңылык чыккандан бери жеке бир учтоп көчпөсүнүн айласын көрүүдө. Бул батыш автобекеттин аймагында мөөнөтсүз пайдаланууга жер алып, анын ордуна имарат салып алып, 35 жылдан бери иштеп келе жаткан жеке тарап Ак жол деп аталган автобекетти айтсак болот. Жетекчилиги айдоочулар менен биргеликте 2 күн мурун митинг уюштурганга да жетишти. Эми биз да адамбыз да, биз да элбиз да, туурабы? Биз да жан сакта оокат кылышыбыз керек да. Анан бизди мобуреке буруп койгон, жасап койгондун баары бусуп талкалап туруп эле анан эмне кылсаңар ошол деп эске калтырып койгон болбойт да. Советтер союзу салган Кыргызстандагы автобекеттердин мындай далайы жеке колго өтүп көптөгөн жылдардан бери өздөрүнө өздөрү кожоюн болуп келишкен. Эми Кыргызстан боюнча андай жерлер да кайтарылып, мамлекет автобекеттин имараттарын капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрмөй болгон планына бут тосмой болууда. Бир нече күн мурун президенттин иш башкармалыгын жетектеген Каныбек Томобаев 43 жылдан бери жарытылуу деле жаңыланбаган дал ушул батыш автобекетин көрүп чыккан. Мамлекеттин мына бүгүн карасаңыз акыбал автовокзал. Эмндай өзүңөр көрүп атасыздар. Мамлекет болот, мамлекет ушундай жараша здание болуш керек. Айта керек жердин баардыгын ремонт жасап атабыз. Жерге регистр көчүп келет. Айтмакчы, жогоруда атаган жеке тарап иштетип жаткан бул автобекет кирешесин ачыктаган жок. Бирок батыш автобекеттин администрациясына жылына болгону 150 миң сом гана төлөйт. Каттамдардын басымдуу бөлүгү деле дал ушул жеке тарапка баш ийет экен. Арын областы бүт, Ишык Көл областы бүт, Талас бүт. Анан биз мына бирки Рака чыгыкы жакынкы алыскы эсеңгечи баягы өлкөлөр менен келишим түшөбүз. Ошо келишимдин негизинде жайкы сезондо ошол жерге барып ошолордун кишилерин ташыйбыз. 1981 жылы салынган батыш автобекеттин өзүнө келсек 5 гектардан ашык жерди ээлейт. Аймагы чар жайыт ижарага берген майда соода жайларга толгон. Алардын шарты туурасында сөз кылып кереги жок. Ушул кезге чейин канча жетекчилик келбесин көзгө көрүнөрлүк мактана турган ремонт иштери деле жасалбагандай. Телевизорду мониторингге коюсуз да, дагы эмнени жаңыладыңыз? Эй, ана мына залдын ичин көргөнсүз да, буга чейин кийинки мезгилде залга жана банерлерди алмаштырдык. Биз өзүбүзчө реконструкция боюнча немеле пландарыбыз бар болчумун ичиндеки. Бул жылдын качан жасалды? Болбу. Бул деген 17 жылда жасалган. Сиз анда директор эмес болчусуз? Жок, директор эмес. Автобекеттин кирешесин деле жарытылуу десек болчу да эмес. Жылына болгону 90-100 миллион сом таптык деген менен кызматкерлерине айлык акы, электр жарыгы өңдүү айтор ички чарбалык иштеринен ашпайт. Азыр 50-ден ашык объекттер бар, толук түрдө берилген. Ижарага берген. Эң негизинен бул элди тейлөө боюнча сиздерге айтып берейин, чаштарач, ошол эле ашкана, ошол эле магазиндер, майда барат сатчу магазиндер болуп эсептелет. Бул ижара биз мамлекеттик ишкана болгондугубузга байланыштуу ижарага түшкөн кирешенин 30% мамлекетке өтөт. Батыш автобекеттин өзүндөгү жүргүнчүлөр күткөн залдын анча мынча жери гана буга чейин оңдолмуш болгон. Жаңгыр жааган күндөрү жүргүнчүлөр күткөн залдын үстүнөн шорголоп суу аккан учурлар болгондо эптеп чатырын жамаачылагандай болушкан. Тешилген андай жерлерге чака коюп жүргөн күндөр да болгон. Кошуна мамлекеттердикинде жүргүнчүлөргө шарт түзүп берген заманбап автобекеттер салынып жаткан маалда биз мындай жол менен кете берсе көңүлгө толгон. Ири калада жашап аткандагыдай заңгыраган жарык автобекеттерди жакын арада көрчүдө эмеспиз. Мындан улам автобекеттер иреттелип оңдолгон соң ордуна мамлекеттик мекемелер иштемей болгон план кабыл алынган. Алсак бул батыш автобекеттин өзүндө эле калкты тейлөө борборун жайгаштыруу каралууда. Өлкө башчысы Садыр Жапаров айткандай, саналуу гана чөйрө байыгандай болбошу керек. Мындай өзгөрүүлөр бүтүндөй элдин кызыкчылыгы үчүн кабыл алынып жатат. Ал эми батыш автобекети күзүндө пригородный айылынын тышына, болжол менен Достук кичи районунун маңдайы тарапка жайгашаар күн алыс эмес. Эгерим Жаныкул, Бекзат Машрапов, Жакшылык Исаков, ЭлТР, Бишкек.